Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 8 апрель 2024 жыл. Мынакей, кезектеги кардарыбызга көчөттөрдү жөнөтүп атабыз. Көчөттөр тууралуу көрсөтүп турган болсоңуздар, мына могундай болгон көчөттөр. Мына көрүңүздөр, тамырлары кандай. Мына ушундай болгон көчөттөрдүн жөнөтүп атабыз кардарыбызга. Буюрса, топурагы менен. Сорт Лохнес, ежевиканын. Буюрса, кардарыбыз чарбагына барып, жакшы түшүм берип, берекесин берсин дейбиз. Андыктан ошол Лохнес сортунун көчөтүн ала турган болсоңуздар, төмөндөгү номерге кайрылыңыздар. Саналуу гана калды, жетишип үлгүрүп калыңыздар. Бул дарегибиз Сокулук айылы. Жерден казып беребиз, свежий, эч кандай муздаткычта сакталып, транспортировка болуп жол жүрүп келген эмес. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча сак саламатта болуңуздар.